Ассалому алейкум, урматтуу достор, саламатсыздарбы, урматтуу достор? Мына тооларды көрүп турасыңар, бул баягы кино бар, «Золото Маккени» деген, Америкадагы тооларга окшош ушундай тоолар. Бирок бул өзүбүздүн Достук Северный айылында. Мына карагыла, ушул жерде, сонун бир жерде мынандай балык кууруп берүүчү борбор ачылган. Бул Адылжандын кафеси. Көптөн бери эле ушул жерде келем, келем дейм, келе албайм. Мына карагыла, көпүрөгө жеткениңерде, Жидеге өтүүчү көпүрөгө жеткениңерде оң колго кирип кетүүчү жер, дарыянын боюнда, достор. Мына карагыла, сонун бул жерде, достор, маринка, нукура табигый, ушул жерде жетиштирилген маринка балыгы ушул жерде сиздерге кууруп берилет. Кандайдыр бир химиялык заттар менен же жемдер менен багылган мындай жасалма балык эмес да, бул табигый маринка балыгы. Чоңу деле бар, кичинекейи дагы бар. Бул жерге келип, мына көптөн бери келейин, силерди тартуулайын дейм, бирок убакыт эми болду. Мына сөрөлөрдө отуруп, салкында дарыянын добушун угуп, ушул жерде дем алып кеткиле, достор. Карагыла, 1 килограмм 1000 сомдон кууруп берет экен маринка балыгы, достор. Номерлер жазып коем, ушул төмөнкү номерлерге чалып, байланышып, заказ кылып, ушул жерде отуруп дем алып кетсеңер болот. Ажайып тынч жер. Шаардагы же бир тополоң жерлерден, базардан безиген адамдар келип, ушул жерде мына дем алып кетсе болот. Мына сиздер көрүп турган көпүрөгө жеткенде эле оң колго кире турган ушул жол менен киресиңер. Бул Достук Северный айылы. Достор, сиздер күтөбүз. Сонун бир бейишке окшогон жакшы жерлерибиз көп. Ушул жерде, мына Северный Достук айылы, дарыянын боюнда мына балык кууруп берүүчү жер аябай сонун, достор. Келгиле, күтөбүз.